Ош шаарында ынтымак жумалыгы өтүп жатат. Анда коомдогу терс көрүнүштөрдү ачыктап, ынтымакты бекемдөө жаатында пикир алмашууга кызыктар тараптар бир аянтчага чогулган. Тегерек столдо тынчтык, чыр чатактын алдын алуу, дүйнөнү куруу маселелери боюнча улуттук жана аймактык тенденциялар талкууланууда. Мамлекеттик органдар, жарандык коом, сиздер окшогон журналисттер, жаштар, биздин аксакалдар баарыбыз эле бир максатты көздөгөн үчүн ошонун негизинде кеп куралык. Кайсы жерде кыйынчылыктар болуп атат, кайсы ишибиз жакшы жылбайтат, кайсы жерде натыйжалар бар деп ошентип бир ой алмашканга жасалган площадка да булчу. Жумалыктын өзгөчөлүгү Борбор Азия мамлекеттеринин кызматташтыгы аркылуу. Борбор Азиядагы тынчтыкты кармап калууга биринчи кадам болуп эсептелет. Өлкөнү туруктуу өнүктүрүүгө эң биринчи шарт ынтымак менен тынчтык болгондуктан алдыңкы тажрыйба алмашууга мүмкүнчүлүк түзөт. Ошол эки күндүн ичинде ушундай аябай көп мындай мыкты тажрыйбалар бар ушул тынчтыкты куруш боюнча. Ар кандай уюмдардын өкүлдөрү өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшөт. Анан ошол эле мезгилде мындай баарлашуу, тажрыйбалар менен бөлүшүү, мыкты тажрыйбаларды жайылтуу жана ошондой эле мындай тынчтыкка карата болгон бардык күчүбүздү мындай бириктирүү да. Аны менен катар бир максатты көздөгөн катышуучуларга инновациялык өнүктөштөрдү, өз ара аракеттенүүлөрдү табуу үчүн аянтча түзүүгө уникалдуу мүмкүнчүлүк берет. Алсак, коомдо зордук зомбулукка кабылган жарандардын укугун коргоого багытталган маселе көтөрүлдү. Анда Фергана өрөөнүндө жасалып жаткан аракеттер айтылды. Жаштар ва хатын-кызларды иштимаи химоя кылды. Борбор Азиядагы жаштарды кыз-келиндердин укугун коргоодо, алардын көйгөйүн чечүүгө жергиликтүү бийлик ортосунда мамилени бекемдегени кызмат кылат. Мына ушул мааниде бир нече жылдардан бери иш алып баруудабыз. Өлкөлөр ортосунда кызматташуу, катышуучулардын билим деңгээлин жогорулатууга жана потенциалыбыздын өсүшүнө салым кошуп келүүдө. Эки күнгө уланган иш-чарада тынчтык орнотуу, конфликттерди жөнгө салуу боюнча жаңы улуттук, аймактык чечимдер талкууланат. Белгилей кетсек, ынтымак жумалык аянтчасы бүткүл дүйнөлүк тынчтык күнүнө карата уюштурулду. Зарина Рахманбердиева, Азам Бузуреков, Алата 24, Ош.